Алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, туугандар! Бүгүн Кызыл Кая шаарынан баардыгыңыздарга салам, достор. Бүгүн 9 июнь болуп калды. Бүгүн Кызыл Каядагы валюта баалары менен сиздер менен бөлүшүп өтөйүн, туугандар. Жакшы көрүнүш бар, жакшы жылыштар бар. Банк Компаньон дейт, туугандар. Бул жерде доллар болсо 85 тиын экен, рубль 1,25 экен, туугандар, бул жерде. Эми бул жакта Айыл банкта, туугандар, доллар 85, рубль болсо 1,24 деген бул жерде. Мына Кисиди банк дейт, Киси банк дейт, туугандар. Доллар 81 экен, туугандар, рубль болсо 1,24 болуп турат. Көрдүңүздөрбү? Азыр мен бул жактан дагы Доскриди банкта да жана көргөмүн, туугандар. Бул жерде рубль 1,25 эле, а доллар 85 эле, туугандар. Бул жерде азыр немеси өчүп калыптыр. Мына, туугандар, Азия банкта деле ушундай экен, 80, доллар 80 экен, рубль болсо 1,25 болуп калыптыр. Мына жерде. Бул банк Азия болду. Туугандар, бул жакта Бакай банк дейт. Бакай банкта дагы доллар 85, рубль болсо 1,24 экен, туугандар, бул жерде. Көрүнүп атабы мына жерде?